1800-жылдары Кыштыт айылынан чыккан Жапаркул Эшен аттуу Олия жашап өткөн. Ал диний билимин кокондон тереңдетип, Фергана өрөөндөгү тургундардын кат сабатын жогорулаткан. Башкача айтканда, Жапаркул Эшен бул чөлкөмдө ислам динин жайылтып, эл арасында кадыр баркы жогору болгон дешет. Атамдын айтуусу боюнча дин ушул жерден таралып турган экен убагыда. Анан илгерги тарых маалыматтар такталбагандыктан чоң атамдын 1800-жылдары төрөлүп ушул айылда Кыштыт айылында төрөлгөн деген маалыматтар бар. Анан ошо 8-жыл төрөлүп канча жашка чыгып өлгөнү, кайсыл убакытта өлгөнү ал жөнүндө маалымат жок, бирок ушул жерге коюлган экен. Ошол мезгилде Кыштыт айылына Жапаркул Эшен тарабынан коомдук мончо курулат. Мончонун курулуш материалдары атайын кокондон алынып келинип, чебер усталар курушкан. Жергиликтүүлөрдүн айтымында мончонун ички шыбактары бүгүнкү күнгө чейин сакталып турат. 1800-жылдары биздин чоң атабыз болгон мен 3-чү атам Жапаркул Эшен деп ошол чоң атамдын кол астындагы кишилер курган. Элге жумасына бир жолу ошол жуунуп туруш үчүн элге кызмат кылыш үчүн салынган бания. 18-кылымда муну курдуруп кокондон алып келип эмесине. Цемент бу энди кандай эки ушул мезгилге тургандан кийин катуу нерсе да. Мана өзүңүздөр көрүп турасыздар. Тагыдан от жактырган адамдарга. Коомдук мончо совет мезгилинде да колдонулуп келген. Азыркы замандын талабына жооп бербесе да, ошол мезгилде Фергана чөлкөмүндөгү алдыңкы мончолордон болгон экен. Кийинчерээк кароосуз калып, Кыштыт айылынын тургундары бүгүнкү күндө буюмдарын сактоочу кампа кылып алышкан. Мен билем кичине кезимде. Жакшы татынакайда казаны турган ичиде бар жогу болгон. Бул жерде эл тоонун арасында жашаган. Берге кийин Совет өкмөтү курулгандан кийин анан переселение кылып көчүп келген. Кароосуз калтырдыктагын манан кейпи сал неме боло түштү да, муну өзү анан скелет кылып алдык муну жакын күндөрдө. Касатага коюп. Баткен районунун Дара аймагында Кокон хандыгы учурундагы тарыхый эстеликтер бүгүнкү күнгө чейин сакталып келет. Мындай эстеликтердин эң ириси Кудайыр хандын чеби, бирок мамлекет тарабынан да, коомчулук тарабынан да көңүл бурулбагандыктан жок болуп кетүү коркунучунда турат. Нургазы Жайнаков, Бактыбек Нишанбай уулу, 7 канал Баткен өкүлчүлүгү.